Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Ала тоо 24-түн жана улуттук теле радио берүү корпорациясынын түз эфиринде маанилүү маек берүүсү. Эфирде мен Амантур Шергазиев кызмат кылмакчымын. Эртең Кыргызстанда дүйнөлүк жүрөк күнү белгиленет. Жалпы Кыргызстанда эле эмес, жалпы дүйнөдө ушул жүрөк күнү белгиленмекчи. Мындан улам биз ушул Кыргызстандагы жүрөк кан тамыр оорулары жана акыркы жылдардагы статистикалык көрсөткүчтөр тууралуу сөз кылмакчыбыз. Биздин суроолорубузга саламаттыкты сактоо министрлигинин башкы инвазивдик аритмологу, кардиолог Дамир Осмонов, ошондой эле улуттук кардиология жана терапия борборунун өпкө гипертониясы бөлүмүнүн башчысы Абдырешит Мариповдор жооп берет. Саламатсыздарбы? Студиябызга кош келипсиздер. Мына эртең ушул дүйнөлүк жүрөк күнү экен. Жалпы дүйнөдө белгиленет экен. Анан мунун ичинен баягы Кыргызстан тууралуу сөз кыла турган болсок, акыркы жылдарда ушул жүрөк кан тамыр оорулары статистика мындай өсүп аткандай элес калтырат. Ошол эле учурда жүрөк кан тамыр оорулары уламдан улам жашарып аткандай да, инсульт, инфаркт жана башкалар. Анан баягы негизги себептер эмне? Ушунун айланасында мүмкүн кылса бир сөз кылсак, кимиңиздерден баштасак туура болот? Сизден баштайлы мүмкүн болсо. Да, чындыгында айтсак, бүткүл дүйнөлүк жүрөк федерациясы тарабынан 29-сентябрь жүрөк күнү деп белгиленген. Бул күндүн белгиленген негизги себеби ушул дүйнө жүзү боюнча ошол эле убакта Кыргызстанда дагы өлүмгө дуушар кылуучу негизги себеп жүрөк кан тамыр оорулары болгондуктан ошого көңүл бурдуруу үчүн ушундай күн арналган да. Статистикага таянсак, Кыргызстанда жүрөк кан тамыр оорулары башка өнүккөн өлкөлөргө салыштырмалуу бир канча жогору болуп атат да. Мисалы 2010 жылга чейин жүрөк кан тамырларынын өтө өнүккөн мезгили болгон. 10-жылдан баштап кичине стабилдештирилген. Мындай бир 10-жылдан баштап 17-жылдарга чейин жана мындай жүрөк оорулары менен күрөшүүнүн негизинде кичине азайган. Бирок тилекке каршы мына пандемия убагында жаңы коронавирустук пандемия убагында кайра жүрөк кан тамырлары 20%ге өскөнү байкалды да. Жүрөк кан тамырларынын оорусун пандемия коронавирустук оорусу күчөттү. Эми жалпысынан айтканда эмне үчүн жүрөк кан тамырлары көп, эмне үчүн жүрөк кан тамырлары жашарып келатат? Анын негизги себептери болуп, бул адамдардын арасында, биздин жашоочулардын, кыргызстандыктардын арасында жүрөк кан тамыры ооруларын пайда кылуучу опорталдуу факторлор менен күрөшүүнүн жоктугунан, профилактиканын жоктугунан болуп атат да. Ошондуктан биз бул жерде биринчи билишибиз керек, кайсы жүрөк оорулары кандай пайда болот. Жүрөк ооруларынын пайда болуш жолдору ошол жүрөк илимий жолдор менен аныкталган факторлор бар. Жүрөк ооруларын пайда кылуучу, аны биз опорталдуу фактордор же фактори риска деп айтып коебуз да. Ошол негизги кайсы факторлор жүрөк оорусуна алып келип атат? Ал мындай ал факторлор өзү экиге бөлүнүп атат да. Биз таасир этүүчү, таасир этип ошону токтото ала турган факторлор, анан биз ага таасир бербеген немодифицируемый факторлор болот. Ошонун ичинен биз таасир берип аны азайта ала турган факторлор жетөө. Ал эми биз таасир бере албаган факторлор не модифицируемый чоо болот. Ошол жети факторлор кайсы? Биринчи кезекте тамеки тартуу, экинчиси кан басымынын көтөрүлүшү, үчүнчүсү кандагы липиддердин өлчөмүнүн көбөйүп кетиши, гиперхолестеринемия, сахарный диабет алтынчысы, анан семирүү, ашыкча салмактык, анан гиподинамия же кыймылдын аздыгы, анан катуу стресстерге кабылуу, уйкунун аздыгы ушул негизги факторлор болуп эсептелинет да, модифицируемый фактору.
biz ал факторлар менен күрөшүп жүрөк азайтсак болот. Азайтсак болот жүрөк кан тамыр ооруларын. Ал эми жана биз таасир этпеген дагы факторлор булар мындай жыныстык да эми эркек же аял экенинен зависит этет да эркектердин арасында жынысынан. Эркек потому что эркектерде жүрөк кан тамыр оорулары көбүрөөк болот аялдарга караганда. Себеби эмнеде? Себеби аялдардын женский гормоны аялдарды сактайт да. Алар жана менопауза болуп калганда гана эркектерге окшоп оору көбүрөөк кездешет. Экинчиси жанакы жашка дагы биз таасир бере албайбыз. Канчалык жаш көп болсо ошончолук оору дагы көп. Үчүнчүсү жанакы генетический предрасположенность. Тукум куучулук жагынан атадан бала өткөн. Аттан бала өткөн жагы болот. Ошол значит ушул факторлордун көп кишилер билбей, ошол менен күрөшпөгөндүгүнөн оору көп болот. Значит, мунун алдын алуунун жолу оңой эле. Ушул факторлор менен күрөшүбүз керек. Жогоруда баягы биз таасир эте албаган 3 факторду айтып атпайбыз. Бул ушунун ичине биз Кыргызстандын климаттык шартында кошсок болобу? Тоолуу өлкө экенибиз, жүрөк кан тамыр ооруларынын басымдуулук көп болуп жаткандыгынын негизги фактору болушу мүмкүнбү деген? Географиялык жайгашуу бул жүрөк кан тамыр ооруларына таасир бере турган нерсе. Канчалык деңиз деңгээлине жакыныраак жашаган элдерде аларда биринчиден деңиз деңгээлиндеги өлкөлөр жылуураак өлкөлөр. Алар көбүрөөк жашылча менен балык эти менен тамактанган элдер болуп эсептелет. Эң негизгиси ак деңиз диетасы деп коет. Бул ак деңиздин тегерегинде жашаган Греция, Италия, Турция болгон сыяктуу өлкөлөрдө аларда жашылчаларды аябай көп жешет. Ошол жээкте жашагандарда биринчиден ошол жашылга аябай салаттарга өтө басымдуулук кылат. Балыктын желиши башка географиялык шарттарга караганда көбүрөөк болот. Деңиз деңгээлинде кан басымы дагы тоого караганда бир аз төмөнүрөөк болот. Ошондуктан бул жерде географиялык биздин тоолуу өлкө болгонубуз кан басымынын жогору болушуна, тамактанууда биз бир гана салат же балык жеп, эгер бул жакта ошол тамактанууну кое турган болсок, анда бир аз алсыздык алып келет. Ошого жараша биз көбүрөөк кызыл этти түгөтөбүз. Көбүрөөк азыраак салаттарды жейбиз. Эгер ошол питанияны бул жака жайгаштырып кое турган болсо, анда көп адамда бир аз күчсүздүк, алсыздык пайда болот. Географиянын чоң таасири бар. Ал эми ушул Кыргызстанда катталып аткан эрте өлүмдөрдүн ичинен жүрөк кан тамыр ооруларынын таасири же болбосо үлүшү пайызы канчалык? Пайызын мен статистикалык түрдө канчалык экенин биле албайм. Басымдуулук кылабы же жокпу? Жок, басымдуулук кылат. Эгерде өлүмдүн бардык Кыргызстандагы өлүмдүн себептеринин ичинен жүрөк кан тамыр ооруларынын өлүмү 52% түзөт да. Кыргызстанда жалпы өлүмдөр. Жалпы өлүмдүн ичинен 50%, жарымдан көбү жүрөк кан тамыр ооруларынан өлүп атат да. Бул өтө коркунучтуу, Кыргызстанга ушундай статистика болуп атат. Кыргызстанда бир жылда 18 000 киши жүрөк кан тамыр оорусунан каза болушат. Эгер аны айына эсептесек 1,5 000 киши бир айда, бир күндө 50 киши жүрөк кан тамыр ооруларынан каза болот да. Дүйнөдө бул көрсөткүч кандай? Башка өнүккөн өлкөлөрдө ошол эле сыяктуу, биз сыяктуу өлкөлөрдө ошол эле коңшу Казакстанда ал маселен. Казакстан, Россия мурдакы СНГнин окшош эле. Өнүккөн өлкөлөрдө бул 2-3 эсе аз. 1,5 бир айда алардан бизде 1,5 болуп атса, аларда 3 эсе болсо 300 гана киши да. Бул жерде өлкөнүн экономикалык абалы жарандардын ден соолугуна кандай деңгээлде таасир этиши мүмкүн? Түздөн түз таасир этет. Өнүккөн өлкөлөрдүн 20 жыл, 30 жыл мурдагы статистикасын алып көрсөк, аларда дагы биринчи орунда жүрөк кан тамыр оорулары биринчи орунда. Өлүмгө эң чоң себеп болгон организм, то есть органдардын ичине кирген да. Өнүккөн өлкөлөр 80-жылдын аяктарынан, 90-жылдын аяктарынан көбү 2000-ден кийин
технологиянын келишинен, акчанын кесепетинен бардык жарандарды страховкага кирги страховкада болгондугунун чоң таасир берди. Бул кантип таасир берди дей турган болсок, мисалы ар бир аймактарына өлкө 2 саат тегерегинде жетип бара турган атайын клиникалар курулду. Бул клиникаларга ангиография деген жабдыктар коюлду, ошолорду колдонула турган адистер окутулду. Ал жабдыктар менен эгер курч инфаркт болуп атса, скорой тез жардам үйүнөн бейтапты көрүп, инфаркт экенин диагнозун койгон учурда ал башка больницага алып барбайт да, ошо специализированный ошол больницага 2 сааттын ичинде, даже 2 саат эмес 90 мүнөттүн ичинде жете турган территориялар белгиленген. 90 мүнөттүн ичинде ал больницага алып барат. Ал больницанын ичинде ошо мээ жана жүрөк кан тамыр оорулары боюнча адистер отурат. Эгер инфаркт болсо, анын диагнозун коёт дагы, жарым сааттын ичинде операционага киргизип, тамырын ачканга даяр болуп турушат. Ошондуктан инфаркт болгон адам тез жардамга чалды. Инфаркт болгонуна балким жарым саат же 1 саат же 2 саат чыдап туруп чалган. Тез жардам жарым саатта келсе, 2 жарым саат ал жакка 2 сааттын ичинде алып барды. Биринчи 4 саат, биринчи 6 сааттын ичинде инфаркт болгон адам жүрөгүнүн кан тамыры тыгылганына карабастан, ал жүрөгүнүн кан тамыры тыгылган жерди кайра ачып коюп атышат адистер. Ошондуктан кан айланымы толугу менен калыбына келгендиги үчүн ал адам инфаркттан минимум зыян көрүп чыгып кетип атат. Эгер ошол эле ыкманы эгер колдонбосо, бул бейтаптардын курч инфаркт жашап аткан адамдардын 25%га жакыны өлмөк дары менен эгер лечение кылса. Бирок жана технологиянын жардамы менен анын жетиштүүлүгү, анын оңой алып барыш, ал жакка оңой алып баруу жолдорунун бардыгы чызылгандыгы үчүн бул өлүмдөр 5%нын төмөнүнө түшкөн. Арада 5 эседен көбүрөөк айырма туулган. Ошондой эле инсультта биринчи 3 сааттын ичинде эгер инсульт болгон адамды тез жардам алып келип, анын томография менен ишемический инсульт экенин далилдеп, анан ангиография аппаратына кирип, тыгылган тамырын тромбту алып койсо, инсультта толугу менен эч кандай шал болбой, колу, буту толугу менен иштебей калган. Ошолорду биринчи 3 саатта эгер азыр 4 жарым саатка деп рекомендациялар чыкты. Ошол 4 жарым сааттын ичинде томографиясын да түш керек, ишемический инсульт экенин да билиниш керек, анын тромбту соруп алыш керек. Ошондо тамыр ачылса, инсульттан эч кандай кесепетте зыяны ал адамга тийбейт. Ушул эки ыкманын эле кириши бул жүрөк кан тамыр ооруларынын 5 эсеге жакын азайтып койгон себеби болду. Мисалы, коңшу Казакстанда 2008 жылдан баштап бүт жарандар страховка киргендиги үчүн алар бекер больницаларда толугу менен эмени ушул ыкмаларды колдоно алат. 2008 Казакстандын абалы бизден жакшы эмес эле. Ошол программа киргенден баштап 2012 жылга чейин алар 4 жыл боюнча өздөрүнүн адистерин сыртка жөнөтүп, ушул техникаларды колдоно ала турган адистерди 4-5 жыл сырт жакта көбүнчө Европа өлкөлөрүнө жөнөттү дагы кайра 2012 жылы келгенде 2012 жылдары атайын областной центрлерге ошол аппараттарды кое башташты. Мен 2012 жылы Казакстанда иштеп жүрдүм. Ал убакта Казакстанда бул ыкмаларды колдонулган адистин саны аябай аз болчу. Анан Алматы шаары боюнча бир клиника гана экстренный пациенттерди алат элек, калган 2 клиника болсо күндүз алып, кечинде албайт болчу. Азыр жана айтып өткөн өнүккөн өлкөлөрдүн 90 мүнөттүк стратегиясын Казакстан бүт өзүнө жайгаштырды дагы ар бир областной центрине бул аппаратты койду. 24 саат бул кызматты киргизди. Келген бейтаптан толугу менен ушул лечениени алышы толугу менен бекер болду. Эми бир суроо, биз адатта ушул инфаркт жана инсульт тууралуу сөз кылып атпайбызбы? Мындан бир 10 жыл мурда инфаркт жана инсульт катталганда бир улуу курактагылар арасында 60-60 ары, 70-80 ары болчу эле. Азыркы учурда 40 менен 30 ортосунда дагы инсульт менен инфаркт катталган.
50'de, 20'de gerek bolsa jaŋı törölgön baldar arasında da infarkt insült bolgon uçurlar bolup atat da munun negizgi sebebi emnede? Инфарктын мына эң жаш инфаркт менен өзүмдүн тажрыйбамда 18 жаштагы кыз кишилерде инфаркт күтүлбөйт көп. Кесиптешим айтып өткөндөй, аял кишилерде эстроген деген гормон менопаузага чейин коргойт. Бирок 18 жашта инфаркт болуп келгенин көрдүк. Былтыр эле 22 жашта эркек баланын инсульт болуп келгенин көрдүк. Ал эрте саатта келгендиги үчүн жана айткан ыкма менен текшерип көргөн учурда мээсине кеткен чоң тамырында тромб турган экен, 90%тен көбүрөөк. Ал жерге стентти койдук, стент болгону эч кандай эмес жок. Азыр ал бала толугу менен функционал кадимкидей эле жашап жүрөт. Бунун негизги себептери бир канча факторду санап өтсө болот. Биринчиден тамактануу. Мурдагыдан азыр тамактануу жана тез татымдар, кола, химикаттар ошогонан көп камыр ошогонан гамбургерлер булар бүт терс таасын тийгизет. Кыймыл аракет мурдага караганда азайды. Машина менен көбүрөөк жүрөт. Лифттер пайда болду, гаджеттер пайда болду и көп кыймыл үйдөн иштеген жумуштар чыга баштады. Булардын баардыгы кыймыл аракетти азайткандыгы үчүн жүрөк кан тамыр ооруларына басымдуулук көбөйө баштады. Ошондой эле тез татымдарда колдонулган туздар. Туз аябай көп колдонула баштады. Туз, шекер, бул жүрөктүн душмандары. Жүрөк өзү ак нерсе, үч нерсени жаман көрөт. Бул туз, шекер жана ун. Эгер ошоларды азайтса, жүрөк кан тамыр ооруларына кабылуу азаят. Биринчиден семирүү азаят, экинчиден сак кант диабет азаят, тузга байланыштуу давлениянын көтөрүлүшү төмөндөйт дагы. Бардыгы жүрөк кан тамырынын ооруларын бир гана ошо тамактануу менен гана азайтканга мүмкүнчүлүк берет. Башка фактор бул экономический факторлор, ишсиздик, стресс, дагы эң негизги факторлордон бири экологический фактор дагы өтө катуу таасир берет. Былтыр мурдагы жылы Бишкектин абасы дүйнөнүн эң жаман абаларынын арасына кирди дагы. Бизде кесиптешиме болгон бейтаптар аябай көбөйдү, өпкө оорулары аябай көбөйдү, жүрөк кан тамыр оорулары аябай көбөйдү. Булардын баардыгы ошо терс таасирин тийгизет. Анан кичине бир эффекти болгон нерсе дагы азыр мурдагыга салыштырмалуу технология жакшыраак, адистер көбүрөөк, эхокардиограмма, электрокардиограмма аларды колдонуусу Кыргызстан боюнча жайылды. Ошондуктан бир аз да эртерээк тапканга мүмкүнчүлүк пайда болду. Бизде бир 2 мүнөттүн айланасында гана убакыт калды. Андан мындан улам сизге бир эркин микрофон бергим келип турат. Мүмкүн болсо биздин жарандарга ушул жүрөк кан тамыр ооруларын алдын алуу боюнча ошол эле учурда өздөрүнүн ден соолугуна кам көрүү боюнча кыска кайрылууңуз, ошол эле учурда кеңешиңиз. Жүрөк кан тамыр ооруларын алдын алуу бул жүрөк кан тамырга алып келүүчү факторлор менен күрөшүү болбу. Жана айтып өткөн факторлор менен күрөшөбүз. Биринчи кан басымды билиш керек ар бир киши. Нормада кан басым 140'тан ылдый, 90'дан ылдый болуш керек. Экинчиси ар бир киши жана тамеки биринчи себеп болуп жатканда ошол вредный привычкаларды токтотуш керек. Үчүнчүсү туура тамактаныш керек, кандагы липиддердин өлчөмдөрүн көбөйтүп ийбешибиз керек. Сахарный диабет барбы жок экенин эртерээк билиш керек. Ожиренияга кабылгандан алыс болуш керек. Кыймылды көбүрөөк кылышыбыз керек. Стресстен алыс болушубуз керек. Туура режим труда и отдыхан туура сакташ керек. Башкача айтканда сергек жашоону үйрөнүшүбүз керек. Чоң рахмат мырзалар, убакты студиябызга келип, ушул убактыңыздарды бөлүп, суроолоруңузга жооп берип, эртеңки жүрөк күнүнө карата Кыргызстандагы жүрөк кан тамыр оорулары боюнча статистикалык көрсөткүчтөр, ошол эле учурда алдын алуу маселелери боюнча биздин жарандарга кеп кеңешиңиздер менен бөлүшкөнүңүздөр үчүн сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бул жолку чыгарылышта биз эртең 29-октябрда бүткүл дүйнөдө белгилене турган жүрөк күнүнө карата Кыргызстандагы жүрөк кан тамыр ооруларынын көрсөткүчү статистикалык маалыматтардын өзгөрүшү, жүрөк кан тамыр ооруларынын алдын алуу маселеси тууралуу, ошол эле учурда ден соолукка кам көрүү маселеси тууралуу сөз кылдык. Берүүнү мен Амантур Шергазиев алып бардым. Саламатта туруңуздар.